Келгиле, тегерек ондуктарды санайбыз: 10, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Биз кайсы санды калтырып кеттик? Бул жерде калып калган сан канчага барабар? Туура жоопту танда дейт. Демек, бул жерде 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 болуш керек болчу. Бизде бул жерде калып калган сан 20. 20ны тандайбыз, текшерип көрөбүз. Туура. Кийинки суроого өтөбүз. Ондук кутучаларды ылдыйга сүйрөп алып барып, 50нү түзгүлө. Демек, 50 санын түзөбүз. Бул бир кутуча 10 болсо, демек, биз бирди салганда 10 санын салдык. Анда экинчини салабыз: 20, 30, 40, 50. Демек, биз жалпысынан 50 тегерекче салдык жана алар беш ондук кутучага барабар. Текшерип көрөбүз. Туура. Кийинки суроону карайбыз. Келгиле, ондуктарды санайбыз. Биз кайсы санды калтырып кеттик? Карап көрөбүз: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Демек, биз 70 санын калтырып кеткенбиз. Туура жоопту танда дейт. Демек, бул жерден 70ти тандайбыз, текшерип көрөбүз. Туура.